Кыргын сага атайлы. Кана, досум, башта. Бисмилла рахмани рахим. Бүгүн мына Абди Аяш уулумдун сүннөт той кылып жатыптыр. Тойлор болсун эми. Бул Абди Аяш уулумдун, токтоп турчу, бала, тура бер эмне жерге. Абди Аяш уулумдун түп атасы бай өткөн, түндүгүнөн ай өткөн. Рахмат, Аяшта. Абдыреке, ким эле чоң атаңдын аты? Куламжан. Куламжан абаларыбыз бай өткөн. Рахмат, Аяшта. Мынабы тоюңду Тоюңду элдер мактасын. Той кылып, борсок наның чачылсын, ошо балдарыңдын пешенеси ачылсын. Рахмат, Аяшта. Келин менен Аяш уулуң той эсекен карасак, кызыл тилди сайратып, канчалык айтсак жарашат. Көргөндө эки жубайды көңүлүм эргип баратат. Көңүлдөн ырлар чууруп, көшүлтүп жанды каратат. Кылымдар аңыз кеп болуп, калууну көптөр самашат. Ырыгып турган көпчүлүк ырымагылыгын парасат. Жакшыга жакшы жанашат. Аяш уулума келин паша жарашат. Рахмат, Аяшта. Аяш уулумдун учун узартып, жакшысын элге таратат. Жанашкан түгөй кош жакшы жактырып элдер карашат. Пешенеңер ачык болсун, периштелер ашык болсун, телегейиңер тегиз болсун, ырыскы махабатыңар деңиз болсун. 90го чыгып жегениң торттор болсун, мингениң портер болсун, 100гө чыгып жегениң жүзүң болсун, өмүрүң узун болсун. Кыздарың болсун ханыша, балдарың болсун падыша. Жакшы күндөр болуп, тойлорду кылып жүрө бергиле, ушу тойлоруңар кут болсун, жакшы күндөр болсун. Ошол силердин жакшылыгыңардын үстүндө ушинтип жаркырап, көрүп, мынтип отурабыз. Ушу ак ниет менен берген тоюңар ушу жакшылыктардын башталышы болсун, дайыма жакшылыктардын үстүндө жолугайлык. Мындай эми узак узак көрүшсөк дагы, ар дайым жакшы дасторкондун үстүндө жарык маанайда жаркырап, мындай чогуу ушундай күндөрдө жолугайлык. Ошол отуруп жаткан Аяш уулубуз келечекте бизге, элибизге, кыргызга деги эле ошол каерде жүрсө, ошо биз сыймыктанган, ушул биздин уулубуз деген элдин уулу болсун, өмүрүн берсин, ден соолугун берсин, алардын пешенесине силердин ден соолугуңарды берсин. Ошол каерде иштебегиле, каерде жүрбөгүлө, ар дайым ушул тынч болгула. Ошол досту кийин ушуну ушул баягы эме тойдо ушинтип отурду керек деп эстегенде жүрөйлүк, ушул биздин бала эле ошондой ушундай жүрдү керек деп. Анан кичине балдардын атынан кичине белек бар эле, ошону. Рахмат. Тойлор болсун. Рахмат, достор, силерге да ден соолук, ишиңерге ийгилик, аман болгула, ушу бала чакаңардын үй бүлөңөр менен ынтымактуу болгула, ушу достугубуз эч качан үзүлбөсүн, биздиктүү болойлу. Ушу куш келипсиңер, достор. Ушу Аяшта, сизге дагы рахмат. Рахмат. Селфиңиз эч качан өчпөсүн, биз сизди подписаться, постоянно класс басып турабыз. Рахмат. Узундан болсун өмүрүң, кышкыга болсун көмүрүң, налогдон болбой карызың, жайдары болсун көңүлүң. Рахмат, тойлор болсун, ошол ушундай жакшы күндөр болсун. Ушулдарым. Мен да ушундай тойлорго күбө болуп жүрө берейин эми. Байке досуздан көрөт да каласың. Сарпай кылдык. Рахмат, Аяшта, рахмат, куш келипсиз, рахмат. Калпак кеңири, мунун баары Камчаткага алып кетет. Рахмат. Жакшы. Рахмат, достор, куш келипсиңер, Аяшта. Өзүңүзгө да ден соолугуңуз болсун. Тартпай эле. Тура берейин. Жакыныраак туруңар, мына түшпөй. Сүйлөгөнчө деле неме кыла бергиле. Жакшы, мына аяшулдарым. Бүгүн сүннөт тойду кылып атасыңар, эми жакшы, ушундай телегейиңер тегиз болсун, ырыскы махабатыңар деңиз болсун, ошо балдарыңар болсун падыша, кыздарыңар болсун ханыша. Жакшы күндөр болсун. Кудайым колдосун. Жакшы. Тилек, сен деле мындай тура берсең коркпой эле. Мен сүрөткө түшчү эмес элем. Жок, видеого алып атам, сүрөткө түшпөй, видеого. Мына Тилеш досум жөнүндө жарыя кылып көбүнө жаңшатып кызыл тилимди уктуруп мукамүнүмдү азыраак ырдап берейин. Ак менен таза мүнөзүн алдында ырдап берейин. Кыйын кыстоо заманда кыйылбай тынбай иштеди. Үй бүлөнүн байлыгын Кара көз классташым экөө түптөдү, түк кетпес бакыт таалайдын түркү күнү экөө түздөдү. Бал кошулган чай болду бүгүн мына Тилеш досумдун ичкени. Экөөлөп уул кыз табышты, бөпөлөп бирге багышты. Кыз чыгарып, уул үйлөп, небере көрүп калышты. Ийгиликти жаратып, Агаңбек менен байышты. Кулачын кенен жайышты. Уулдун көргүн урматын, кыздын бир көргүн кызматын, айыл дагы эл сүйгөн, көргөн жандар сүйүнгөн, ынтымакты, ырысты жар болгула дейт элем эми. Жакшы күндөр болсун, ушундай тойлорду кылып жүрө бер, досум. Жакшы. Ден соолугуңуз болсун. Көңүлүңүздү бөлүп келгениңизге сизге да рахмат айтат. Ооба. Подписчигиңиз көбөйө берсин. Эй, анан подписаться кылып койгула. Силер ушу. Комментарий жазабыз сизге. Лайк басабыз. Лайк басабыз. Лайк басасың. Жакшы. Тилеш, сен деле сүйлөп койчу эми. Аксакалды. Ушулдарым, кош келипсиңер бүгүнкү тойго, баардыгыңарга рахмат. Ден соолук каалайм, үй бүлөңөргө ынтымак, бала чакалуу болгула, дайым тойлордо бирге болуп жүргүлө. Ооба. Бар болуңуз. Биз сүйлөп коебуз. Мына достко бир сөз. Сүйлөй бер да, коркпогула, сүйлөп. Бул дүйнөдө баягы бир эле келебиз акыйкатында. Кана, Айшүлүм, бүгүн сүннөттөй кылып атыпсың. Рахмат, Айша, сизге да чоң рахмат. Не дейсиз? Сизге да ден соолук, ушу подписчигиңиз көбөйө берсин. Калган досторго, силерге ден соолук, үй бүлөңөргө бакыт, ушу ынтымактуу болойлу. Кош келипсиңер. Ушу ынтымактуу болуп, ар дайым бирдикте болуп жүрө берели. Рахмат. Рахмат. Ушундай жакшы тойлорго күбө болуп, ушундай тойлордо жүрө. Секин токтоттум, парактабай, а? Кээде али парактагандай кылып алат экенмин да, алигинде шарак шарак этип. Жакшы. А? Эмне? Айша азыр прямой салат да. А, жакшы. Болуптур эми, ушундай тойлорго күбө болуп жүрөлү. Жакшы болсун, ооба. Кош келипсиң эми сен. Ооба. Бір досым бар, жан бауырым, бала кезде. Бір досым бар, бірге қала дала кезген. Бір досым бар, байлықтары толып кеткен. Бір досым бар, үйге күнде келіп кеткен. Бір досым бар, жан бауырым, бала кезден. Бір досым бар, бірге қала дала кезген. Бір досым бар, байлықтары толып кеткен. Бір досым бар, үйге күнде келіп кеткен. Ей, досым, досым, сағындың ба, сағындың ба сен де мені? Ей, досым, досым, сағындым ғой, сағындым ғой мен де сені. Бір досым бар, туғанымдай болып кеткен. Бір досым бар, көңілімді көріктеткен. Бір досым бар, кетті келмес кемесімен. Жастамады, жастамады қара көзден. Бір досым бар, туғанымдай.